Кыргыз кыз, аты Риса. Кандайсыз? Салам алейкум, Риса, кандай? Саламатсызбы, жакшысыз, кандайсыз? Сен өзүң каяктансың, айтып берсең? Мен Америкада келдим. Америкадан? Бирок мен Кыргызстан 2 жыл жашайм. Бул жакта эмне кыласың? Мен кыргыз мектептин ангиз мугалимдин иштейм. Азыр бул жерде эмне кылып атасың, бул жерде? Азыр жайында мураз camптен тамак бышырып, которчу, анан кыргыз кишилердин. Сен канча убакытта кыргызчаны үйрөнүп алдың? Мен 2 ай үйрөндүм. 2 айда? Ооба. Ой, азамат. Күн сайын 6 саат окуйм. Келечекте пландарың кандай? 3 ай Японга барам, анан кайра Америкага барам. Америка, ай, азамат. And just so we switch to English so that to prove that you're from the States, okay? Okay. So can you say a little bit the same thing in a brief in English? So I'm from America. I'm 23 years old. I work with an organization called Peace Corps. I am teaching English here for 2 years at a local Kyrgyz school in Atbashi. And I'm planning to go to Japan for 3 months, and then I'll go to America when I'm finished. And you said you want to go to UN and work with the Yes. migrants. Yeah, I want to Great, work with great. refugees and immigrants. I think you are the great inspiration for the Kyrgyz girls. Oh, thank It's you. really, Actually, I wish you good luck. I wish like the more young people be like you. Oh, Be чоң very рахмат. Inspired. Чоң Мен рахмат. Мен чын таң калдым, Риса. Сени көрүпчү. Мен биринчи ойлодум, сен кыргыз кыз экен деп. Oh, аябай окшош, капкара. Аябай окшош экенсиң, азаматсың.